taldan çağılat moyunturuk dep bul şu tüz taldan çağıp şun jasaybız mınalarını şamyan dep koyat şamyan ana mınanı ıspar dep koyat o mal yerini karmagan jeriz mınanı ok deyt ana mınanı ortalık dep koyat eki öküzgö birdey salmak boluş üçün ölçöp ortosuna şundan kılıp ekiöküzgö birdey nagruzka beret da şunda бул жинем мынарак мынал жок болсо мына жылып кете берет да бирге нагрузка болуп ошентип анан тиш салып алып эле айдай беребиз булардын аталыштары ошо булар үчкө чыгып атат да даярдалат ошо кар кетип баштаганда ушул жаткырбай байлап атты тамашага таптагандай жемди берип кашек берип ошентип эме кылабыз бул андай кылсаң тартпайт да булар ичине эле тартып чарчап кала берет ошентип таптап эме кылгандан кийин бул биринчи семиртебиз муну анан кийин мынтип иштеп тартылып мындай болуп кайтып жышылат ошондон кийин тартат да болбосо бир барып келгенде эле уже жатып ошентип тартпай коет ошол үчкө чыгып атат да эми экиден үчкө чыккандар тартат андан жашынан тартпайт ошондон жогорусу тартпаштайт моюнтурукту коюп жаткырбай эгиз немеге байлап коесуң кечкече турат кечанан суу койбойсуң кашекти салып түнкү саат 12 1лерде анан суугарып анан жемин берип ошентип режим менен тамак бересиң да күндүз тамак бербейсиң только ушул мынаны коюп байлап коесуң жаткырбай биринчи аз аздан коесуң биринчи 2 саат жаткырбай ошентип 3 саат 5 саат кылып анан күндүз кечке чейин турат да ошол жерде жерлерибиз кыйшык трактор барбай турган кычык ошондой жерлер дагы булар бара берет могу эмнелер калып кеткен экен трактордон жаңы ошол жерде айдаган ушуларды алып келген да трактор барбай бирок мыналар биринчи айдоон тракторго айдат экенбиз тракторго дагы түз жерлерди айдатат анан наркындай же мурда тракторго дагы бир эки эле жыл болду мурда только биринчиси полный күчү менен айдайт чарчайт булар обед бересиң 2 саат 2 саат ошентип бир күн кечке бир 15 соток жерди айдайбыз а узбердин эң катта жери 15 соток болсо керек муну эми өгүздү экөөнү бир адам бакканга немеси жетпейт күчү жетпейт соседтери менен бирден бирден кармап анан кошо өгүз кылып кошушат булардын немеси кыйын өтө расходу да көп болот да аны суу бересиң жем бересиң соседи эмне үчүн багышат ошондо айтып кетсеңиз эми бирөөнү өзүң багыш кыйын да экөөнү кошо өгүздү а ошол соседибизди экөө бакса соседдин жеринде айдайт да өзүнүн жеринде айдайт эки огородто дейт да эл негизи дыйканчылык менен жашашат тамек кылышат картошка кылышат маке кылышат ошол башка жерибиз өзү азыр арендада турган 9 гектар жерибиз бар анан үйлөрүндө 15-20 соттон огород бар андан башка үлүшүбүз паста негизи бизде эми ошол мурдакы аксакалдарыбызда 20 соттон огород бар анан азыркы жаштарыбыздыкы биздердики 15 соттон анан 10 соттон арендабыз бар ушул жерде айылда ошол болгону эми өзүнүн ошол жанын бала чакасын бакканга жетет да эми ашыкча немеси жок да киреше жок да бизде ошон үчүн айылдын көпчүлүк жаштары шаарга кетип калган бул жерде эми ошол аксакалы барлар бир баласын гана алып калган калганы ошол шаарда жашашат районунун борборунан 90 чакырым алыстыкта турабыз биздин айылдын биз берилип сүйүп ушул айылда жашап калганыбыздын бир эле негизги себеби айылыбыздын абасы таза суусу тунук жаратылышы укмуш швейцариядан кем эмес кыскасы биз үчүн бирок бул жерде жашоо шартыбыз аябай татаал ушул айыл боюнча 9 гектар жер болсо 300 кожолук болсо миңден ашык жан болсо эптеш кылып тырмалап тиричилик кылабыз да колхоздун убагында кожолук болгондордо 20 соток совхоздун убагында кожолук болгондор 15 соток мындан ашык жер жок кайдан жер болсун анан жерибиз болгондо да өтө кыйшыктаган
Мындай бир эгин деген ар кандай эле эгинди эгип алышка дагы анча табигый шарты да анча жакшы эмес да. Жерибиздин түшүндүрүүлүгү дурус. Биздин калктын жашаган негизги тиричилиги насвай тамеки. Биз аны жергиликтүү жалпактын менен кара тамеки деп коебуз. Насвай тамекини эптеп сатып адамдар жан багып ушул жерде жашайбыз. Өтө бийик тоодо турганыбыз менен мал жанды багууга дагы анчалык деле шартыбыз жакшы эмес. Себеби тулаң чөптөр жок. Чоргондо дагы биз чалгы менен орбой, шал менен оргондой кадимки орок менен орабыз. Караган таш көп, жерибиз таштуу. Ошондуктан малды да көп кармашка анча ыңгайсыз. Кармаса болот, бирок төмөн жактан, төмөнкү айылдардан тойтту сатып келип бакса анда эсеп кылганда эч кандай кожолук үчүн пайдасы жок болуп калат да. 20 сотук, 15 сотук аны тешелеп, чөкүштөп, казып эгин кылууга албайт. Ата бабабыз ушу жашагандан баштап өгүз кармап үйрөнгөн экен. Кош деп коебуз. Аны үстүнө биз усвар дейбиз. Иши кылып менин атам кармаган, мен деле жашым 80ге чамалап калды. Мен да балдарым өгүз кармайт. Кесибим мугалим болсо да, баары бир өзүм кош өгүз кармай албасам дагы, же бир тууган иним, же досум менен экөөбүз бирден кармап, кош өгүз кылып туруп, кош менен эгин тегинди эгип алабыз. Азыр деле уланып келатат. Мына менде дагы өгүздүн толук абзалы бар. Тештейбиз, тиркештейбиз, свардейбиз, мойнтуруктейбиз, шамиян болдойбуз. Кыскасы, эмне керек болсо толук бардык шаймандар менде сактап турат. Себеби бул баладан укумдан тукумга, баладан жакага өтүп кетиш керек. Эми бул жерде бир жери ушу колхоз, совхоз болгон убакта деле биз мен мугалимин кесибим ушул жерде иштеп жүрдүм. 1967 жылы мугалим болуп келдим, мына 52 жыл болду мугалим ушул жерде иштейм. Мен билем чарбага аралаштырам өзүм мугалим болгон менен. Колхоз, совхоздун убагында деле 15-20 кошту бир өгүз багарды кылып кармап келишкен да. Эми азыр жок ал. Азыр менчик кешип кеткен. Мен айткандай 2-3 үй бүлө биригип туруп эле бир кош деп коебуз, өгүздү кармап, ушуну менен тиричилик кылып келе жатабыз. Азыр деле бар Кудайга шүгүр. Мисалы жер айдап келсем, бүгүн эрте дагы айдай турган болсом, түнкү саат 4-тө туруп, ага тойтту берип, эртең менен шак деп кылабыз, жемди берип, андан сугарып туруп, кадимки кесинде болсо саат 6-да кош жерден айдап бүткөн болсо 12-ге чейин 4 саат 5 саат каңтарыш керек. Антпесе өгүз эгер каңтарылбай туруп суу ичип койсо мойундары шишип кетет дагы, же буту аксап калып ошол бойдон аеого жарабай калат. Ошондуктан бул жерде ушул неме биринен бириге берилип аксакалдар балдарга айтып жаштар аны кылып уланып келатат да. Кыскасы өгүздү таптап аны кошуп андан бирдеке өндүрүп алууга биздин эл машыктанбыз, билебиз. Картошка себебибиз жүгөрү отургузабыз, биз мака деп коебуз. Анан кара тамек, үч эле эгиндин түрүн эгебиз. Башка эгинден биз эч кандай пайда таба албайбыз. Арпа, буудайдан да пайда жок. Түшүмү аз болот. Пышпай да калат. Маканын дагы ушул жерде пыша турган жүгөрүн сортун эгебиз. А мына төмөн жакта Чек, Жаңы Жер айылындагы себилип аткан макаларын алып келип сепсек, бул жерде пышпайт. Бизде жазыбыз кыскараак, анан кыш аябай эле узак. Ноябрь айынан тем май айына чейин эле кыш. Апрелде эле эми жаз болот, жаз болгон менен көпчүлүк мына бодо малдар колдон жейт. Майда мал деп коебуз, кой эски анан талаадан жейт. Ошондуктан жашоо шарты оор да. Бул жердин бир негизги жакшы жери ушу аба шарты, ушуга үйрөнүп калганбыз. Анан але ала токум барбалы кылыптын өрү бар да, ала тоо көрккө келбейт эл болбосо. Ушу ала тообузду тообузду көрккө келтирип эл болуп сүзүп туралы деп жашап атабыз. Кудайга шүгүр.